Чүйдө якын инкардындагы 16 мүчөсү кармалды. Чүй облусунда тыюу салынган якын инкар диний агымынын активдүү мүчөлөрү аныкталып, алардын бирөө камакка алынды. Бул тууралуу УКМК кабарлады. УКМК алардын жашаган жеринде издөө иштерин жүргүзүп, алдын ала маалыматтар боюнча экстремисттик идеологияны үгүттөөчү көп сандагы басылмалар, электрондук маалымат каражаттары, компьютерлер, флешкалар табылып алынган. Жыйынтыгында тыюу салынган кыймылдын 16 мүчөсү кармалып, алардын ичинен өзүн мусулмандардын халифасы деп эсептеген экстремисттик уюмду түзүү жана каржылоо негизинде айыпталуучу катары тартылып, жазаларды аткаруу кызматынын номер 1 тергөө камак жайына киргизилген. Калган жарандарга тиешелүү чаралар көрүлүүдө деп билдиришти УКМКдан. Булак Супер KG. Эдил Байсалов чет жактан 300 миңдей иммигрант кайтканын айтты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Кыргызстан чет өлкөдө жүргөн эмгек мигранттарынын санын дээрлик 300 миң адамга азайталганын билдирди. Бул тууралуу ал Женева шаарында эл аралык эмгек уюмунун директору Жилбер Унгбо менен жолугушканда айтканын өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Эдил Байсалов COVID-19 пандемиясынан кийин Кыргызстанда жумушчу күчкө болгон суроо талап жана эмгек акы жогорулаганын кошумчалаган. Ошондой эле Кыргызстанда чет жактан келген мигранттардын укуктарын коргоого жана тиешелүү шарттарды түзүп берүүгө көңүл бурулуп жатканын айткан. Тышкы иштер министрлигинин 2024 жылдын 1-кварталындагы маалыматы боюнча Кыргызстандын 655 миңден ашык жараны чет өлкөдө миграцияда жүрөт. Алардын көбү Орусияда эмгектенет. Булак Назар News KG. Орусиянын бир шаарында мигранттар тамак аш үчүн иштей баштады. Тюмендин дача айылдарында чет өлкөлөрдөн келген мигранттардын топтору пайда болуп, алар жергиликтүү тургундарга тамак аш үчүн иштеп беришүүдө. Бул тууралуу Ора.ру агенттиги жергиликтүү тургундарга шилтеме берүү менен жазды. Андагы маалыматка ылайык, Тюмендин четиндеги мигранттар тамак аш үчүн курулуш таштаналарын чыгарып, жер казып, оор жүктөрдү ташууга жардам беришет. Мигранттардын топтору Березнеоки районуна жакын жайгашкан айылдарда байкалды. Алар үймө-үй кыдырып, үй иштерине жардам беришет. Алар кылган жумуштарынын акысына тамак аш кабыл алууга даяр экенин айтышты, деген атын атагысы келбеген айыл тургуну. Булак Супер KG. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз. Жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, Нахимовский проспект метросу, Сивашская көчөсү 7 корпус 2. Байланыш номеру +7 925 103 22 77. Президент бизнеске тоскоолдук кылгандардын жоопкерчилигин күчөтүүнү сунуштады. Президент Садыр Жапаров ишкерлердин жана инвесторлордун укуктарын коргоо максатында айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүүнү демилгеледи. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан билдиришти. Мыйзам долбоору менен бир катар кодекстерге тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталууда. Маселен, кылмыш жаза кодекси мыйзамдуу ишкердикке тоскоолдук жаратуу үчүн жоопкерчилик караган жаңы 338-берененин 1 пункту менен толукталууда. Ишкерликтерди мыйзамсыз текшерүүгө укук бузуулар жөнүндө кодекстин 436-беренеси айыпты 10 миңден 15 миңге көбөйтүү сунушталууда. Мамлекет башы ишкерлерди негизсиз камоодон коргоо үчүн электрондук байкоо жүргүзүү, күрөө, үй камагы сыяктуу бөгөт чараларын колдонууну сунуштаган. Булак Спутник KG. Туркияда аскердик учак кулап 2 учкуч набыт болду. Туркияда аба күчтөрүнө таандык SF-260D машыктыруучу учак кулап 2 учкуч каза болгон. Маалыматта аталган өлкөнүн коргоо министри X социалдык баракчасында билдиргендигин эл аралык басылмалар жазып чыкты. Маалымдалгандай, кырсык учак Кайсери шаарындагы авиабазадан машыгуу үчүн учуп чыккандан кийин катталган. Учактын кыйрашынын себептери азырынча белгисиз экенин министрлик белгилеп, издөө куткаруу иштери башталгандыгын кошумчалаган. Белгилей кетсек, SF-260D италиялык жеңил учак, ал машыгуу үчүн ойлоп табылган. Аны өндүрүү 1960 жылдан баштап 2017 жылга чейин уланган. Туркияда SF-260D учагы лицензиянын негизинде чогултулган.
Булак Суперкейжи. Ташеевдин кызы Сумая Испаниянын футбол академиясында окуусун улантууда. УКМК төрагасы Камчыбек Ташеевдин кызы Сумая Испаниянын Барселона академиясында окуусун улантууда. Интернетте жарыяланган сүрөттөргө караганда, ал тобу менен бирге жайкы Эл Колел 10 турнирине катышкан. Буга чейин 10 жаштагы Сумая академиянын мыкты оюнчу деп табылганы кабарланган. Килиан Мбаппе Реалда кайсыл номер менен ойнору белгилүү болду. Реал Мадрид клубунун чабуулчусу Килиан Мбаппе өзүнүн жаңы командасында канчанчы номер менен ойнорун чечти. Спорт журналисти Фабрицио Романо жазгандай, футболчу Мадридде 9 номер менен ойнойт. Мбаппе Реал Мадриddен келерки сезондо 10 номерду берүүнү суранбаганы белгиленген. Килиан кийинки сезонго келишимин узарткан жарым коргоочу жана клубдун легендасы Лука Модричти сыйлайт. Футболчунун Реал менен келишими 2029 жылга чейин түзүлдү. Мбаппе буга чейин Франциянын ПСЖ клубунда ойногон. Өткөн сезондо франциялык чабуулчу команда үчүн 48 беттеш өткөрүп, 44 гол киргизип, 10 жолу голдук пас берген. Белгилүү Трансфермаркт интернет порталы франциялык чабуулчуну 180 миллион еврого баалады. Булак Суперкейжи.